Пайгамбарыбыз алейхисалам мына ошол Азирети Алинин тушунда, пайгамбарыбыздын өзүнүн тушунда чыга турган хавариждердин белгилерин айтып өтүп кеткен. Алардын белгилеринин биринчиси: көкүрөк ээси деп айталынган кара адам алардын арасында болот деп пайгамбарыбыз айткан дейт. Кандайча? Муслим хадисинде келет: менин үммөтүмө мусулмандардан бир коом чыгат, жанагы жаа атканда жаанын огу канчалык тез өтүп кетип калса, булар исламдан ошончолук тез чыгышат дейт. Мусулманчылыктан чыкканда ушундай тез чыгат, жаан огун атканда ок канчалык катуу кетсе, ошончолук деңгээлде исламдан чыгып кетишет дейт. Ошолордун арасында бир адам болот дейт, мунун колу мына ушул чыканаттан кесилген дейт. Булчуңу бар, бирок колунун мына билеги жок болот. Мына ошол чыканактан кесилген го, чыканактын учунда аялдын эмчегинин үрпүндөй, бала эмген үрпүндөй бир үрпү болуп, ошол үрпүндө ак түктөр болот деп айткан. Пайгамбар көргөн жок, бирок Кудайым билдирди. Кийинчерээк мына ошолорду баштаган кара тору негр улутундагы адамдын ошол колу чыканагынан жок, колунун чыканагынын учунда эмчектин үрпүндөй жумшагы бар дагы, ошонун учунда ак түктөрү бар экендиги анык болуп айтылынды. Пайгамбар ушуну бизге эмне, пайгамбарчылык өзүнүн мужизасы менен айтып берди. Мына ушундай тарыхта болду. Бул хадис Сахи Муслимде келет. Ошондой эле: تحقرون صلاتكم من صلاتهم وصيامكم من صيامهم وقراءتكم مع قراءتهم. Пайгамбарыбыз айтты, ошол пайгамбардын доорунда чыга турган адамдар кандай болот деди. Сахабаларга айтат: силер дейт, алардын намазынын астында өзүңөрдүн намазыңарды жок сезип каласыңар дейт. Алар бузулган фирка дейт, бирок намаз ушунчалык көп, силердин окуган, сахабалардын окуган намазы алардын намазынын астында болбогон бир арзыбаган нерсе болуп калат. Алардын туткан орозосунун астында силердин туткан орозоңор болбогон нерсе болуп калат. Алардын кыраат кылган Куранынын астында силердин кыраат кылып окуганыңар эчтеке арзыбай калат дейт. Демек, өтө көп Куран окушат, өтө көп орозо кармашат, өтө көп намаз окушат дейт, бирок булар адашкандар. Кээде кээ бир туугандар бир адамдардын намазынын көптүгү, зикиринин көптүгү, тесписинин узундугу, кечки Куран кыраат кылганды угуп отуруп туруп, ошого азгырылып кетет дагы, тияка кетип калгандар бар. Намаз көп окуп атпайбы, орозо көп кармап атпайбы деп. А булардын такыбалыгы көр такыбалык болгон иши жок. Такыбалык качан такыбалык болот? Пайгамбар алып келген сүннөткө туура келгенде гана такыбалык болот. А бирок өзү ойлоп чыгарып, дин чыгарып алып, каалаганда жүрө берсе, бул такыбалык өтпөйт. Үчүнчүсү: булар чачтарын кырдырып жүрөт дейт. Мына ошол пайгамбарыбыздын доорунда чачын кырдырган ушуларга эмне, эн белги катары болгон экен. Ал эми бүгүнкү күндө булардыкы чачын өстүргөндөр эн белги болуп калды. Даишке карасаңар, баарынын чачы узун, мына ушул аларга эм болуп калгандыгы Бухари, Муслимде келет. Алардын белгиси чачтарын дайыма кырып жүрөт деп айтышты. Ал эми акыркы замандын астында биздин күндөрүбүздө чыга турган хавариждердин белгилери кандай болот? Бул жөнүндө хадисте, Куранда кандай келген десе, негизги үч сыпаты бар. Биринчиси: худасаул аснан, кала синди ай сигарул аснан, фа инна хадасата синни махаллун лил фасади ва адатан. Акыркы замандын астындагы бүгүнкү күндөрдөгү ошол даиштин, хавариждердин белгиси булар жашы жаштар болот деди. Эгерде даишке карай турган болсоң, арасында бир аксакалы жок. Баардыгы жаш балдар, 30дун тегерегинде. Адатта ошол жаштардын кылган иштеринде адашуу, жаштардын кылган иштеринде бузуку картаңдардан көбүрөөк болот. Картаңдардыкы акыретке жакыныраак, картаңдардыкы тажрыйбасы бар. Имам Маверди айтат: акылдын өзүнө таянып калуу бул коркунучтуу. Акыл туура жыйынтык чыгаруу үчүн тажрыйбага таянуусу зарыл деп айтат. А демек, карылардын эмне ишинде зарылчылык бар, аларда эмне тажрыйба деген бар. Экинчиси: суфахаул ахлам. Алардын акыл эстери азыраак болот. Акыл эсти илим менен, билим менен, акылдуулардын сөзүн угуу менен, китеп окуу менен өстүрбөстөн, ошол акыл кандай масла бойдон турган болсо, ошол бойдон алып келип эле салат да, ошону менен акылынын аздыгы айырмаланып турат. Эгерде даиштеги сүйлөп аткан сөздөр, ошого кетип аткан балдар же биздеги кетип аткандар, изилдөөдө айтылынат, Ошол Даишке катышкан адамдардын баарын изилдеп көрүшүптүр, канчасы жогорку билимдүү, канча десе, 90%ы үчүнчү класс билимден ашык албаптыр, мектептеги үчүнчү класс ашык албаптыр. Арасында бир дагы илимдин доктор, илимдин жанагыдай бакалавр, шарият боюнча алган, дин боюнча же магистр алган адам жок деп айтышат, урматтуу бир туугандар. Ал эмес Кыргызстандан кетип калгандарды карай турган болсок, мынакей, школду бүткөн, медресеге киргенде медресеге бир жыл окуган эмес же кирип туруп 4 айдан окубай кетип калган, же болбосо таптакыр динден кабары жоктор кетип, алданып калып атат, кагаздан аяк бияктан алгандар. Демек, акылы аз адамдар, мына ошолордун белгиси бул. Ошол хадистин өзүндө мына ушундай деп айтылынган. Үчүнчүсү: мин хайри каулил бария. Булар адамзаттын сөздөрүнүн эң жакшыларын сүйлөйт. Баардыгы адилеттүүлүк, баардыгы тууралык, баардыгы чынчылдык жөнүндө сүйлөйт. Угуп аткан сөздөрүн уксаң, адамдар ошого азгырылышат. Булар: «Келгиле, ислам мамлекетин курабыз, бул жерде уурулук деген болбойт, бул жерде мародерлук болбойт, бул жерде коррупция болбойт, бул жерде деген добуш сатып алуу деген жок, бул жерде адамдын укугу чектелбейт, адамдын укугу тепселбейт, мына ушул жерде адам сакталат», — деп эң жакшы сөздөрдү, эгерде сөздөрүн чогултуп угуа берсең, сен деле баргың келип кетет. Бирок алардын кылып аткан иши сөзүнө, сөз ишине таптакыр туура келбеген маселе. Имам Касталлани айтат, Бухариге шарх берген аалымдардын бири: «Валмураду ал хасану фи захир вал ала хилафи залик». Мунун мааниси, алардын айтып аткан сөздөрүнүн сырты мына ушундай, ичи анын тетириси. Ошол жака барып калган адамдардан сүйлөшүп, интервью айтып атышат да: «Биз барабыз, барганда, — дейт, — эми бөлөкчө деп барсак, баргандан кийин жок, — дейт, — аялдар, — дейт, — эрибиз өлсө, эртеси башка жерге берип атышты бизди, — дейт. — Күйөөбүз бүгүн өлсө, эртеси башка жерге берип атты. Идда дегени жок башка. Билебиз, шарият боюнча күйөөсү өлүп калса, 4 ай 10 күн күтүш керек, эгер боюнда жок болсо. Эгер боюнда болсо, 4 күнгө чейин күтүш керек. Бирок ал жерде ал жок, шашылыш, жыгат убагында боло берет деп, жанагыдай секс жихад деген бир түшүнүктү киргизип алып туруп, эри өлүп калса, эртеси башка бирөөгө алып берген кадимкидей бар, — дейт. — Балдар, башкалар баардыгы ооруп калсаң, доктурга апарыш жок, кудайга тобокел кыл деп отура берет, — дейт. — Ушундай балдар каралбайт, кыздар каралбайт, аялдар каралбайт. Айтор, ушинтип кыйынчылыкта жүрөт, эч кандай билим силим деген нерсе жок», — деп өкүнүп аткандарын билип атабыз. Айтып аткан сөз таптакыр бөлөк, ошол жерге барганда көрүп аткан абалың, урматтуу бир туугандарым, таптакыр бөлөк.